Мен президенттин өкүлү айтып атат да, сүрдөп атат депчи. Эми бул сүрдөбөш үчүн Токтайым Үмөтайланы чакырып береликпи, жанында отуруп алып массаж кылып отурсун. Эми ушул сүрдөгөндүкпү? Мындай жөнөкөй эле суроо берип атат да, могу 9-беренеге жазып алыптыр да. Министрлер кабинетинин мүчөсү мамлекеттик сыйлыгы бар болсо, камакка алынышы мүмкүн эмес депчи. Бул эмне деген түркөйлүк? Министрлердин баардыгынын жок дегенде почетный грамотасы бар да. Акылбек Жапаров Кыргыз Республикасынын экономикасы эмгек сиңирген, алардын бирөөнү да камакка албай турган болсок, анда кантип анан коррупция менен күрөшөсүңөр? Анан президенттин макулдугу менен гана жоопкерчиликке тартылат дейт. Биздин депутаттарды алып барып эле камап атасыңар го, эч кандай Жогорку Кеңештин макулдугу жок эле. Биротоло анда министрлер кабинетин кызыл китепке эле киргизип койбоюкпу? Сейрек кездешүүчү жаныбарлардын жанына жазып койбоюкпу, сейрек кездешүүчү адамдар деп. Буларга кол тийгизгенге болбойт, сөз тийгизгенге болбойт, булар акыркы экземплярлар деп. Ушундай да мыйзамды алып келесиңерби? Айланып кетейин, эмне деген министрлер бул? Коррупция болот, анда бүттүк сыйлык алып алат. Почетный грамота тоже мамлекеттик сыйлыктын катарына кирет. Бирөөнү да камай албайсың министрлердин баарын. Урматтуу кесиптештер, ушул баш мыйзамды кабыл алып атканда биз бакырып чыкпадык беле, кесепет ушундай болот деп? А бүгүн болсо бакырып атасыңар, ой, мындай болуп калыптыр, тигиндей болуп. Чала болот, ырас болду, туура кылат. Ошондо бүт баш мыйзамга берип койгонбуз, азыр өзгөртө албайсыңар. Эми ошондо кыйкырып чыкпайт элеңер, азыр эми кыйкырып чыкпай, мына азыр айтып атасыңар, Жогорку Кеңештен макулдугун алыш керек өкмөттүн структурасын, мүчөлөрүн дайындаганга деп. Мариповду дайындаганда силердин укугуңарды, макулдугуңарды алдыбы, келдиби? Сурап да койгон жок го, дайындап койду. Каалаган кезде эски мыйзам, баш мыйзам, каалаган кезде жаңы баш мыйзамды издеп башаламан болуп атпайбы. Но мыйзамыңарды алып кеткиле, болбойт, болбойт. Мунуңар эмне деген мыйзам бул? Башка кишилер окуп алсын, күлөт башка жагы менен. Маселе. Рахмат, Аида Камчыбековна. Урматтуу президенттин өкүлү жана өкмөттүн өкүлү, эми сиздер көрбөдүңүздөрбү, 20дан ашык депутат сүйлөдү, бир дагы депутат жарым жартылай колдогон жок. Анан азыр сиздерчи, урматтуу баяндамачылар, чакыртып албасаңар, бул 6 айга четке кагылат. Четке какылгандан кийин сиздердин кызматыңыздар да четке кагылат. Ушул жерде унчукпай баяндама алып отурганыңар үчүн. Эмнеден коркуп атасың? Кабыл албайт, 81 добуш менен өткөрүш керек бул мыйзамды. Концепциясын да кабыл албайт мунун. Эми ушундай мыйзам болобу? Өзүңөр көрдүңөр го, кандай шылдың болдуңар, кандай маскара болдуңар. Эми мазактап атат го. Эми ушу министрлерге көз тийбесин, сөз тийбесин деп, анан Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктарын баарын жүктөп берипсиңер, кызматтык квартира, кызматтык нерсе, соц пакет, сыйакы деп. Булардын баардыгын хандын вазирлери кылып салдыңар да. Аркадактан уялбайкпы? Түркмөнстандан ашып кеттик го. Ушул нерсени мындан 3 ай мурун Текебаев айткан, бейпеңдеп чуркап жүрүп колдо өсүңөр деп. Ошол мыйзамды алып келипсиңер го силер, уялбай эле. Уят да, тарых алдында, кыргыздын элинин алдында. Ушул аким, министрлердин баардыгын эми эл багыш керек экен, ошол элдин эсебине чайраңдаш керек экен. Анан почетный грамотасы бар адам да камакка алынбаш керек экен. Анын эмнеси бар? Болбойт да бул. Чакыртып алыңыздар, болбосо четке кагылып кетет. Мен сунуш киргизем, башкача сунуш кирип, жанагы үч мыйзамды Кенжебек Саттымкулович айткан кайра иштеп келүү үчүн комитетке жиберүү боюнча сунуш коем. Ушул сунушту добуш коюп бериңиз, рахмат.